Мына Кундузбек Кошсолович, кыска нуска кезектеги сөз суроо бериш үчүн Масалиев Талайбек Айтмаматов сизде. Регламент сактагыла. Жок, кошо албайм, өзүңүздүн сүйлөйсүз. Токтогул башка, Бозор Орон башка. Рахмат. Бактыбек Үчүнчү, рахмат. Урматтуу депутаттар, мен да кыска эле Алымкадыр Сабыржинович, биринчиден мен сизди министр болуп шайланганыңыз менен чын жүрөктөн куттуктайм. Сизге чоң ийгиликтерди каалайм. Эми азыр жерде кыска жооп берсеңиз, суроолорум бар эле. Мына жерде саламаттык сактоо тармагында санаптештирүү боюнча жетишкендиктер деп жазыпсыңар. Мен мурда көтөрүп келгем, жанагы история болезнь деп коет, оорулардын тарыхы деп коебу. Ошо мына бүгүнкү күндөн бери мен канча болду, мурунку соцто да айтып келгем да, электрондук түрдө качан өтөсүңөр деп. Себеби мен фондко да айткам, фонддун эмеси барбы, директор. Мен айткам, мына бүтөбүз эмеде, мына Борбордук улуттук больница, мурунку башкы дарыгер айткан, биз мына өттүк, бардыгы история болезнь болду, ушул больницадан башталды деп айткан да. Көп больницада мына жана клейи, жанагы кагаздары, распис эткендери толтура мындай эме болуп турат. Анан кайсы жерге сактайт? Ошо электрон түрдө кылса болобу? Анан жанагы ар бир врачтын өзүнүн да эмеси, жана код эмеси барат, фамилиясын жазып койсо история больница чыгып калат да. Бүгүнкү күнгө чейин ошо больницаларда пачка болуп жатат история болезньдерде. Ошо качан ишке ашып, ошону санаптештирүүнү ишке ашырасыңар? Талайбек Айтматович, бул этап менен болуп атат. 1-июнда 24-жылы полностью здравоохранение биздин өлкөбүздө өтүп бүтөт. Сиз айткандай история болезньди көп убакытка кетип мурун жазып жүрчүбүз. Азыркы кезде көп больницалар уже электронный историяга өтүштү. Түшүндүм, Алымкадыр Сабыржинович. Значит, 2024-жылы бардык больница история болезнь электрондук түрдө болот, туурабы? Ошондой болот, а? Рахмат. Экинчи суроом, жана ПЭТ деп коет, жана мен калемимде айтып кетти окшойт. Позитронный эмиссионный томография бизде канча бар? Кыргызстанда барбы? Азыркы кезде компьютер томограф бардык областын центрларында бар. Бул мамлекеттики, мага жок, мамлекеттики билесиздер, жетөө келип коюлган, ар бир Всемирный банктын эмеси менен коюлган. Коюлган бар. Бул эме жанагы иштеп атышат. Баалары частныйларга караганда абдан арзан. Бул азыр элдер угуп атат. Эмне анда ошого эле тиешелүү, жана өзүң да айтып кетиң, жанагы линейный ускоритель, жана хим эме деп айтып атпайбы? Ошо толугу менен жанагы онкология оорулары менен чалдыккан жарандарды толук мүмкүнчүлүгү бар экен анда. Эмне себептен биздин жарандар бардык эле Турцияга учат, Кореяга, чет мамлекетке барып, ошол жактан химиясын алып атат, ошол жерге барып жана позитронный эмиссионный томография өтүп атат деген суроо болот да. Сиз айтып атасыз, 7 областта бар, жанагы линейный ускорительдер да бар. Значит, бизге ошо алдын ала ошол жанагы онкология ооруларды толугу менен лечение кылган мүмкүнчүлүгүбүз бар, туурабы? Талайбек Айтматович, кечирип коесуздар, бюджеттин тардыгынан линейный ускоритель бизде онкологияда бирөө эле бар, а компьютерный томограф болсо диагностика кылган үчүн бүт бардык областтарда бирден коюлган. Ошону мен сурап атам, бирөө деп атасың. Кыргызстан боюнча бир эле экен, туурабы? Эми ошентип айтышыңар, азыр сиз азыр айтып койдуңуз, 7 областта бар, бул деле бар деп койдуңуз, элдер ушуну угуп турат. Жок, Талайбек Айтматович, компьютерный томограф 7 бар, а компьютерный томограф диагностика эмеге, а линейный ускоритель бирөө эле бар, азыр онкониске коюлган да. Рахмат. Экокардиография деп коет. Ар бир больницада камсыз кылынганбы? Ар бир больницада, ССМде, ФАПтарда ЭКГ аппараттары бар. Да, бир суроом, эми орун басарыңар жооп береттир. Мына жерде жана чет элдик эмелерден алган, Германия Федеративдик Республикасынын жана ортосундагы бүткүл дүйнөлүк банк эме боюнча 3 жылда канчалык гранттык жардам алынган, канча кредит алынган суммасы бар? Орун басарыңар жооп береби?
$56 миллион кредитке ковид убагында билесиздер алынган. Алардын азыр канча проценти уже алынып бүттү, канчасы поэтапно алынмакта, азыр мага финансист берет. Мага кийин справканы берип койсоңуз. Эмнеде жазып атканда мен сизге өзүм билген, мен өзүм да жардам берген эме боюнча берге жазыпсыңар. Гранттык макулдаш боюнча жанагы жайка боюнча Чүй областынын райондорго саламаттык сактоо жабдыктары боюнча азыр эмнеде акча каражаттары төлөнүп атат. Ал төлөнбөйт, ал гранттык жардам мен өзүм алып келип бергенмин силерге. Өзүм барып көрүп келдим. Эмди жылы толугу менен жана эндоскопия менен УЗИлерди Чүй областынын азыркылар алар толугу менен 100% гранттык жардам. Анан жанагы мен да сүйлөшөм. Аны менден Япония мамлекетинин жайка аркылуу заказ кеткен жана маммографтар боюнча. Бир 17 область 2 шаарга, бир МРТга. Мен азыркы акыркы маалымат боюнча ал жакта подтверждение берип атат, аны колдоп беребиз деп. Ал эмдиги жылкыга да. Ошо эмне себептен сурадым, ошо бир эле мисал келтирип койсоңуздар да. Калган суроолорум да бар, кийин ал толуктап керектүү суроолорду мен бере алам. Азыр орун басарыңызды эле көп убакыт өтүп кетет жана гранттык жана кредиттик эме боюнча. Мен жана айткандар боюнча биринчи кезекте ошо маселелерди чечип бериңиз, Амкан Самирдинович. Потому что мурунда айтып келген мына бүтүрөбүз, ана бүтүрөбүз, мына фонддун директору айткан поэтапно деп. Этаптын өзү бир жол. Мына сиз айттыңыз 2024-жылы 1-июнга тонук санаптештирүү саламаттык сактоо министрлигинде бүтөт дедиңиз, туурабы? Туура, бүтүрөбүз 1-июнга. Көп суроо берерим, жаңы келдиңиз, азыр сиз тез эле адаптация өтөсүз бул министерстводо. Өзүңүз мындай айтканда спортчусуз, бир жана эмне волевой эме деп койчу министр. Сизге чоң ийгилик анда. Калган суроолор болсо анан мен суроолорду берем. Рахмат. Чоң рахмат Алайбек Айтмаматович. 7 мүнөттө бүтүрдүңүз. Кезектеги сөз суроо бериш үчүн 7-чи жазылды эле да.